Салам, достор, кандайсыздар? Сиздер менен мен, Дариха Асанова. Бүгүн сиздерге бонус 300 рубль берет, ошол сайт менен тааныштырып кетейин деп атам. Өзүм 20 000ден ашык иштедим, өзүм чыгарып көрдүм, анан сиздерге сунуштап атам. Азыр аягына чейин көрсөңүздөр, баардыгын толугу менен түшүндүрүп берем. Сиздер видеону көрүп эле баардыгын аткарсаңыздар болот. Ссылка менен киресиздер. Ссылка менен киргениңиздерден кийин бул жерге любой российский номер жазасыздар. Мисалы, 904 567 89 32 деп жазсаңыздар, бул жерге пароль, бул жерге ошол паролду кайталап жазасыздар. Бул жерге деле ошол паролду жазып койсоңуздар болот же болбосо алты цифрадан турган пароль жазып коюшуңуздар керек. Бул паролдорду эстеп калышыңыздар керек, себеби мына үчүнчү жерге жазган паролуңуздарды акча чыгарып атканда керектелет. Бул жерге тийбейсиздер, ушул бойдон калат. Анан бул жерге өзүңүздөрдүн имя, фамилияңыздарды жазып койсоңуздар болот. Эми көбүнчө Вера, Анна деп баягы орустардын атын жазып койсоңуздар, бир аз бонус алышка оңой. Бул жерге жазып койдуңуздар. Жазып койгонуңуздардан кийин бул жерден бир үстүн бассаңыздар, код алмашат. Мына, алмашат. Ушуну бул жерге кайталап жазасыздар дагы, «Регистрация» деген кнопканы басасыздар. Андан кийин сиздерде бул жериңиздер ноль болот. Ушул жерди скриншот кыласыздар. Меники азыр ичинде балансы бар, бирок сиздердики ноль болот. Ушул жерди скриншот кыласыздар дагы, мен сиздерге описанияга жана админдин юзернеймин таштап коем, Телеграмдан жазасыздар. Мынакей, ушундай кылып өзүңүздөрдүкү ноль болуп турган жериңиздерди ушул админге жөнөтөсүздөр. Мына, ушул админге жөнөтүп туруп, мына, могу ылдыйдагы сиздердин ID номериңиздер болот, номериңиздер, ошону кайталап жазасыздар. Анан кийин бул карап туруп, сиздердин счетуңуздарды толуктап берет. Толуктап бергенден кийин айтат: «Силердин чакырган адамдан сурагыла, кантип ставка коюшту», — деп айтат. Айткандан кийин сиздер бул футболго киресиздер. Кирип туруп, бул жерин басасыздар, мына, могу жерин. Бул жерин басасыздар дагы, биринчи турган, мынакей, биринчи турган жанагыга кирип туруп, ылдый түшөсүздөр. Ылдый түшөсүздөр. Ылдый түшкөндө мына моундай белги турат, ушул жерге коесуздар. Ушул жерге баардыгын «Вес» дегенди басасыздар. Сиздерге бул бонус берет, 300 пайда болуп калат. Ошодон кийин ушул жерге коесуздар. Коюп туруп, подтвердить кыласыздар. Подтвердить кылганыңыздардан кийин сиздерден ушундай жер пайда болот. Ушул жерди скриншот кылып туруп, азыркы админге кайра «Мынакей, койдум» деп жөнөтөсүздөр. «Койдум» деп жөнөткөндө, бул админ сиздерге дальше үйрөтө баштайт. Андан кийин сиздер койгондон кийин сиздердики, мынакей, бул жерде «Доступные средства» деген жерде ноль болуп калат. Ноль болуп калат. Ноль болуп калганда, сиздерге коюлганда бул үч жөн болот. Ушул жер 3 же 4 сааттын ичинде кайра балансыңыздарга кайтып келет. Кайра коесуздар, 550 болгондо чыгарып алсаңыздар болот. Андан кийин, мынакей, мен бул жерде чыгаргандарымды сиздерге көрсөтүп коеюн. Мен 550 болгондо эле чыгарып атам. Мынакей, жалаң 8 доллардан чыгарып атам акчанычы. 8 доллардан чыгарып, мынакей, өзүм картама бүтүн ушул сайттан чыгаргам. 8 доллардан 550 болгондо эле чыгарып атам. Мына, 24 долларымы сом кылып чыгарып алдым, 156 долларымы, бул жерде 100 долларымы ушинтип чыгарып алып атам. Мынакей, бир канча жолу 8 доллардан чыгаргам, көрдүңүздөрбү? Бул сайттан акча чыгат. Сиздер дагы ушинтип чыгарып иштесеңиздер болот. Ошондой, достор, ушинтип сиздер дагы иштеп алсаңыздар болот. Анан азыркы админ айтып кое турган нерсеси: азыркы админ ар бир чыныгы реферал алып келип, ал рефералыңыздар ставка койсо, 50 рубльден бонус берет. Ошону айтып коеюн, 50 рубльден бонус берет. Жаныңыздарда досторуңуздар, туугандарыңыздар болсо, каттап эле, баягы 300 рубльди 550гө кантип жеткизебиз деп ойлоп атсаңыздар, ошентип каттап, каттап эле 600 кылгандан кийин, 600дөн кийин чыгарып алсаңыздар болот. Алты адам каттасаңыздар, уже 300 рубль бонус берет дагы адам каттаганыңыздар үчүн. Ошентип каттап эле, алты адам каттасаңыздар, ар бирине 50 рубльден бонус алат, 300 рубль аласыздар. Өзү биринчи берген 300 рубль бонусу менен 600 болгондо чыгарып алсаңыздар болот. Мен эми сиздерге азыр сырын айттым. Муну айтпай койсом деле болмок, бирок ар бирибиз эле акча иштейбиз деп келгенден кийин, мага ишенип, ушинтип иштеп алсаңыздар болот. Ошол, достор, тынч болуңуздар. Каалаганыңыздар кирип иштеңиздер, көрүңүздөр. Азыркы убакта төлөп атат ушул сайт. Азыр өзүңүздөр билгендей, дүйнөлүк футбол башталган. Ошол, жакшы калыңыздар.